Кайрылуу. Көкүрөктө жаралган көпөлөктүн көп жыл бою канатын көкөлөттүм. Оюм өстү, ополтоо боюм өстү. Ошентсе да эр жетип өсө элекмин. Мен жетилбей, мага окшоп сен жетилбей, мезгил өттү, эл күткөн эр жетилбей, мээлеп жүргөн коңшуга жем болчудай мекенибиз өксүүдө тең жетилбей. Көптү билдим, көп иштер себеп болду, көк асаба көөдөнгө желек болду. Бүгүн мага калдыркан канат эмес, бүркүттөрдүн канаты керек болду. Көкөй кесип эл жердин таланышы, көздөн учту көк жалдын жаралышы, кыл чайнашкан кылычтын мизиндеги кыргыз үчүн кыйчалыш заман ушу. Улуу сөздү унуткан уландарым, уучу толсо уурудай кубанганым, уйпаланган токолдой жалдырабай улуу жолго бет алчу суранганым. Тура бербей бир нерсе кылыш керек, туура жолго тумандан чыгыш керек. Шибеген муч эмес, бүгүн бизге шилтеген мүрт кеткен кылыч керек. Асылдыкты таркаткан үрөнүндө, азаматтын жетилген түнөгүндө, Айкөл Манас абалкы күмбөздө эмес, ар бириңдин мекенчил жүрөгүңдө. Алп кара куш шилтеген канат болгон, артыңдагы балдарга сабак болгон, арбактарга милдетиң арта бербей, алың жетсе, ар бириң Манас болгон.